Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот. Бул сөздөрдүн автору кыргыздын кыйыны Исхак Раззаков. Ал бийликке келгенде газет жана журналдардын баары орус тилинде болгон. Бул болсо эл өз тилин унутуп, орус тилинде гана сүйлөш керек деген саясат болгон. Исхак Раззаков чуу дегенде эле баарын кыргызчалаштырат. Борбордо бир дагы кыргыз мектеби жок болгон. Кыргыз мектептерин да ачтырат. Раззаковдун өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон салымы баа жеткис болгон. Манас эпосун өнүктүрүү, темир жол, завод, фабрикалар куруу, энергетика, ГЭС, суу сактагычтарын салуу, кыргыз келечеги үчүн окуу жайларды тургузган. Экиге бөлүнүп калгандай Кыргызстанды бириктирүү, Кыргызстан келечеги үчүн кыргыз улуу жолун, Ош Бишкек трассасын курдурган. Өз өлкөсүнө 16 жыл кызмат кылган кыргыздын кыйыны Исхак Раззаков.